Бұлчыңы бұғыра санындай, сақалы саадақ қауындай. Байырқы Манас батырдың бар жағын тартқан Жаңылбай, қаваның уулы Қожомқұл, қалды беймеме Табылбай. Бұр-бұр қауызда жайғашқан қала ұлы Қожомқұл атындағы спорт ордосында балбандың атына ұйғарылған музей ашылды. Мұнда аның қолданған бұйымдары өзінің киімдері жаңа фотоаппаратқа тартылып алған суреттері қойылған. Жаңа ошондой эле өзіңіздер көріп тұрғанда анын қолының жаңа бутының өлшеміндегі өз көзіңізменен көргіңіз келсе дал ушул музейге келсеңіздер болот. Мен қылымда бир жаралған бұл инсандын бұл бұйымдарын өз көзіңізменен көрі ар бир жаран үшін бұйырған болсын. Қаба ұлы Қожомқұл атындағы спорт ордосының бірінші қабатынан орын алған бұл музейдің ашылышына балбандың чөйрөсү Орозалы Жапарулунун эмгеги чоң. Деге эле ушул Қожомқұл атабыздың музейі, ушул музей 1993 жылы ғана ашылыш керек болчу негизинен. Анткени ошол 93 жылы Қожомқұл атабыздын ысымы ушул спорт ордосуна берилгенде, Қожомқұл айылында 1889 жылы Қожомқұл атабыздын 100 жылдык мааракесинде ачылган. Анын иштеп келатканына буюрса 30 жыл болуп атат. Анан аяктан дагы бүт баардык экспонаттарды биз алып кетип калган жокпуз. Албетте ал жер туулган жери, киндик кан тамган жери, ошондуктан биз ал жерден дагы баарын алып кетип калууга мен дагы эл дагы каршы. Анан аяктан эмне ушул жерде турган ушул эң баалуу экспонат болгон ушул чеп өзүнүн ичиги, анан чепкенин алып келдик тебетейин. Анан калган дагы бир бир аз буюмдарды алып келдик, экспонаттарды, бирок жарымынан көбү ошол айылында калды. Қожомқұл Қаба уулу кыргыздын айтылуу алп балбаны 1888 жылы Суусамырдагы кең суу кыштоосунда төрөлгөн. Документтеринде 1889 жылы төрөлгөн деп көрсөтүлгөн. Чөйрөсү Орозалы Жапарулунун айтымында Қожомқұлдун бой салмагы тууралуу так маалымат жок. Иликтөөлөрдүн болжолдуу маалыматы боюнча бою 236 сантиметр, салмагы 208 килограмм болгондугу айтылат. Қожомқұлдун балбандыгы бала чагында эле байкалган. 15 жашында күрөшкө чыгып 45 жаштагы дасыккан балбанды жыккан. Ал убагында мен деген балбандар менен күч сынашып, далайларын жер караткан. Тарыхта балбан күчкө толуп турган убагында салмагы 400 килограмм өгүздү жаракадан сууруп алганы, чүйдөн Суусамырга бара жаткан жолдо аты баспай калып, төө ашуудан атын жонуна көтөрүп өткөн айтылат. Қожомқұл чоң атанын музейи туура уюштуруп жиберилет. Бул иши боюнча кыргыз эли дүйнөнүн жарымы билсе керек. Бул иши өзүнчө Кыргызстан 1000 жылда жаралган алтын балбан болгон. Анан бул ишинин доору тарыхы советке доорго илгерки падышалык Россиянын дооруна туш келип калган. Қожомқұл атанын үйүнө чейин барып ошол жерде мен көргөнмүн 100 жылдык тоюнда. Муктар деген баласын көргөнмүн, Қожомқұл атанын байбичесин көргөнмүн ошол жылдарда 1889 жылда. Анан ошондон бери өкөө өзгөрүү болуптур, баласы китеп топтоп жазыптыр, окудум. Бул негизи кыргыз элине чаандабы жаралган, мындай жазганда спорт табигый иши да, табигый. Қожомқұлдун көтөргөн, жылдырган, кулаткан таштары Суусамыр, Байрак, Жоожүрөк, Кең суу жайлоолорунда Кетмен Төбө өрөөнүндө бар. Атактуу балбан спорттугун аркалабастан коомдук иштер менен да алектенген. Суусамыр кедейлер комитетинин төрагасы, Карабалта райондук жер бөлүмүнүн башчысы, Суусамыр кайрыма көкөмерен айылдык кеңештеринин аткаруу комитетинде төрагалык кызматтарда иштеген. Қожомқұл Аймончок деген кызга үйлөнүп, экөөнүн ортосунда Алымбек, Турумбек, Амантай, Муктар аттуу уулдары жана Нуржамал деген кызы болгон. Бул эми баягы 2 күн болуп туруп ачылган, ошону угуп эле кызык болуп атайын көрөйүн деп келдим. Бул жерде эми абдан жакшы болуп туруп ачылганачы. Ушул Қожомқұлдун кийими бул жакта кандай убакта жашаган, кандай шартта жашаган, эмне чоң кандай, мен ушу билген эмесмин, чоң таштарды да көтөргөн экен. Атайын Қожомқұл атындагы спорт сарайы болгондон кийин давно эле ачылыш керек эле. Бул музейде Қаба уулу Қожомқұлдун Суусамырдагы үй музейиндеги кээ бир экспонаттар, анын колдонгон буюмдары коюлган. Чөйрөсү Орозалы Қожомқұловтун өз калемине таандык китебиндеги көрүүгө болот. Анда балбандын замандаштары айтып берген эскерүүлөр камтылган. Ошондой эле үй бүлөсү колдонгон казан, жаргылчак, самор, сава сыяктуу идиш аяктарды көрүүгө болот. Бул музейдин жалпы аянты 60 чарчы метрди түзүп, бардык экспонаттар кылдат тандоо менен жайгаштырылган.
Эльнура Калыкова, Самат Исмаилов, НТС.